Allah Ta'ala'ga maktaş şükürlerdi, Peygamberimizga salavatlar da aytıp sözümdü baştayımız. Manas telekanalının görüp çatasızlar, nazarınızlar da kuttu Ramazan berisi, can anı alıp argan Ulanbek Kalmırza oğlu. Ardaktu görermandar, barınızlardın kirip gelgen Ramazan ayı kut bolsun demek kimin, şu layda kılgan bağırdık ibadatlarınızlar, jakşılıklarınızga, jardamdar, bergen sadakaların bağırdığın, Kuday Tala meselep soğuminin jatsın degen niyettemin, tilekteşmin. Ardaktuu kırarmandar, barımızga malum bulgundoy ile orozo bul Ramazan ayında karmalıçu bir ibadat, anan orozonun dağı bir ibadat bulgunduktan özünün ereceleri, fıkıhtık öngütü barda. Bugün biz oşol orozonun fıkıhtık çaktan öngütün, kaysılardı kılsa bolot, bol boyut, emnilerge kongül buray, buruş gerek, burbaş gerek, kantkende oğuz açılat, kantkende orozo buzulat, uşokşoğun, uşul canavaşka temalardın tegereginde suhbat kılaylı dep çatavuz. Al üçün bizge Manas Üniversitesi'nin Teologiya Fakültetinde okutuvçu, dotsentin milletin atkaruvçu, doktor Aytmamat Kariyev agay geldi. Hoş gelipsiz agay. Rahmat, sağ olasın. Sizdin dagı kirip kirgen Ramazan ayı kut bolsun. Rahmat. Jalpı mo musulmandardın ıntımagın bekemdegen, bereşendiktin, merimdülüktün, ırayındın ayı болгон Рамазан айы баарыбызга куттуу болсун. Кыргыз журтуна дагы кут алып келген болсун. Рахмат агай, биз дагы сиздин айткан тилектериңизге кошулабыз. Анан эми фыкх илими, усул илими, өзгөчө илим, баягы далилдери менен билинен илим эмеспи? Мен биринчи эле суроо бергим келип жатат. Орозо кимдерге парз жана кимдерге парз эмес? Бизге ошол далилдери менен айтып баштап берсеңиз. Bismillahirrahmanirrahim. Abinestayin. Orozu Bakara Suresinin 183. 184. 185. ayetlerinin negizinde tömönkü kişilerge parz desek bolat. Bir Müslümanga akıl balik bolgon kişige, anan oşol menen birge den soluğu orozu karmaganga mümkünçülük bergen kişige, anan dağı bir başka emeğe özgöçölügü mukim bolgon kişige, başkaca aytkanda safarda bol bolgon kişige parz bolu eseptelet. Ушул жерде жанагы Бакара сүрөсүнүн 183, 184, 185 аяттарын мен бат-баттан тафсирлеп кеткеним дурус болот го дейм. Бисмиллахиррахманиррахим. Бакара сүрөсү 183 аятта Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун деген аят карма бар. Иман келтиргендер орозу силерден мурдакыларга парз кылынганда эле силерге да парз кылынды. Балким ушул орозо силердин такыва болушуңарга себепчи болот деген тарызды. Анан бир өмүр бою парз кылынган жок. Айямен маадудатин белгилүү бир күн, башкача айтканда 30 күн орозо деген сөз бизде бекерден айтылган эмес. Ошол жерде эми айтып атат да: "Фаман кана минкум маридан", кимде ким силерде орозо айына жетти, орозо кармашка милдеттүү, бирок ден соолугу ошого мүмкүнчүлүк бербей аткан болсо, ооруп кала турган болсо, анда орозо ага парз болбой калат. Анан ау ала сафарин, же болбосо кандайдыр бир оор машакатты, жанагы жол азабы, көр азабы деген сыяктуу биздин кыргыздын сөздөрүндө айтылгандай эле макал лакаптарында жолдун өзү машакаттар болот эмеспи? Ошол себептерден улам сапарда кааласа кармаса болот, кааласа кармабай койсо болот. Бул ислам укуу методологиясында ханафилердин негизи Кудай Таала берген уруксаттарды колдонуш керек деген сөз айтылат. Башкача айтканда, Кудай Таала бир ишке уруксат берип аткан болсо, аны аткарбай кое турган болсо, Кудай Тааланын берген белегин бизге жактырбагандай мамиле кылып калабыз деген тарызда. Бул жерде эми сапарга чыккан учурда орозо парз болбойт. Кийин сапар бүткөндөн кийин мүмкүнчүлүк болгондон кийин кармак койсо болор эле. Фаидат мин айямин ухар, башка күндөрдөн. Ооруп ден соолугуна ден соолугу мүмкүнчүлүк бергенде орозо кармак койсо болот бир жыл бою. Бир жыл бою дегенде бир жыл убакыттын ичинде, же болбосо сапарына бара турган жерине жетип жайгашып алгандан кийин анан мүмкүнчүлүк болсо кармак койсо болор эле казасын гана. Ва алаллазина йутикунаху фидьяту таамин мискин. Бул жерде эми тафсир илимдеринде ва алаллазина ла йутикунаху, башкача айтканда орозо кармаганга күчү жетпеген кишилердин кыла турчу иши фидияту таамы мискин, бир карып мискиндин бир күндүк тамак ашын алып берип коюш. Тамак ашы дегенде дагы бизде кээде тамак ашын өзүн алып бериш керекпи же акчалай берип койсо болобу деген эме маселелер бар.
2 тең болор эт. Ислам укуу методологиясынын негизинде биз ушул нерсени айтабыз. Зекетте баягы 40 койдон бир койду берсең дагы, акчасын берип койсоң дагы өтөргөн сыяктуу эле, бул жерде дагы ошо фидия акчалай дагы болор эт. Же болбосо бир күндүк тамак ашын өзүң барып сатып алып бергениң дагы болор эт. Бир кафе ресторанга алып кирип коюп. Фамен татава хайран фахуа хайрул лаху. Кимдеген бир күндүк карып мискиндин тамак ашын эмес, анын 3 күндүк тамак ашын акчалай берип кое турган болсо, же болбосо көп-көп бере турган болсо, анда анын үчүн дагы да жашырак болот. Ва антасу мухайрул лакум ин кунтум тааламун деген аяттын уландысында, эгерде билсеңер, ушуларга карабастан бираз эң баягы орзо тутуу деген, орзо кармоо деген бираз машакат алып келе турган иш, саартан кечке кыйнай турган киши иш болгондугу үчүн кишини кармап койсо чыдай турган, баягы башкача айтканда адам баласы көтөрө ала турган, чыдай ала турган машакат болгондугу үчүн тутуп койгон, орозону кармап койгон дагы жакшыраак деген сөз айтылып атат. Анан кайсыл айда орозо кармалат, кайсы айда парз болот дегенде шахру рамадан, рамазан айында парз болот. Анткени ошол айда аллази унзила фихил куран, куран өкүмдү, курандын өкүмдөрү, мыйзамдары, жоболору ушул куран ушул айда түшүрүлгөн. Эмне үчүн? Худан линнас, адам затынын шам чырагы болуш үчүн, аны туура жолго жетелеш үчүн Куран-ы Карим түшүрүлгөн. Ва байинатин минел худа, акыйкаттын бир далили катары Куранда түшүрүлгөн. Вал фуркан, туура менен туура эмес ишти дагы айырмалап биле турган даражадагы бир көрсөтмө китеп катарында да Куран-ы Карим түшүрүлгөн бул жашоого. Эми ушул жерде сен айткан суроого келейин. Фамен шахида минкум шахра фалиясум. Кимде ким ошол Рамазан айына туш келе турган болсо, анда орозо кармасын деп атат да. Эми орозо кармасын дегенде ушул жерден чыгып чыгара турган кишилер бар. Бир боюнда болгон кишилер, боюнда болгон аялдар орозо кармабаш керек. Себеп дегенде ислам укугу методологиясы бул ар бир акы укукту өзүнүн ээсине берүүнү максат кылат. Бул жерде баланын укугу бар. Эгерде орозо кармап кое турган болсо, ичиндеги түйүлдүк бала жакшы өрчүбөй калышы толук ыктымал да. Ошон үчүн бул жерде Кудай Тааланын укугунан баланын укугу өйдө турат. Башкача айтканда, бала уже эмчектен чыккандан кийин анан башка бир мүмкүнчүлүк болгон учурда кармап берип коёр эт. Казасын эле, кафаратын эмес. Эмчек эмизген аялдар дагы орозо кармаганга милдеттүү эмес. Оорулуу кишилер орозо кармаганга мүмкүн эмес. Башкача айтканда, ашказаны ооруп аткан болсо, мисалы ашказан ооруп атканда дагы кээде баягы бизде туура эмес түшүнүктөгү кишилерибиз зордой эле орозо кармасаңар ден соолук аябай пайдалуу деген сөздөрдү айтып карматып коюшат да. Сахар менен ооругандар бар, ашказан язва болгондор бар, жана башка оорулар менен ооругандар бар. Башкача айтканда дайыма даам татып суу сундук ичип туруусу керек болгон эмелер бар да, кишилер бар. Аларга биз качан кармасаңар болот деп айтабыз. Эгер 2-3 доктур кармай берсеңер эчтеке болбойт дегенде, анан кийин силерге парз деп айта алабыз. Ислам укуу методологиясынын адиси катары. Ага чекти биз эчтеке дей албайбыз. Качан медицина илиминин адиси сенин ден соолугуңа орозо зыян жеткизбейт десе, ошондо парз болуп баштайт ал кишиге. Анан биздин мусулманчылыкта дагы, башкача айтканда кыргыз коомундагы мусулман бир туугандарыбыз дагы орозо бардыгына жапырт мусулман болгондон кийин кармаш керек, оорусаң оорубасаң деген түшүнүк ушул жерде бир аз эме болуп калат да, суроолор жаратып калат. Күчү жеткен болсо, чамасы жеткен болсо анан кармап баштайт. Ва мен кана маридан ау ала сафарин фа иддат мин айям ухар. Бул аят кармын айтып өттүк. Оорулуу боло турган болсо, сапарда болуп кала турган болсо, буларга орозо кийинчерээк мүмкүнчүлүк болгондо парз болуп башталат. Юридуллаху бикум аль-юсра ва ла юриду бикум аль-уср деген аят карима бар. Алла Таала бул ислам дини негизи эле адамзатты машакатка салыш үчүн келген эмес да. Адамзаттын ошол машакатын чечип бериш үчүн, мүшкүлүн чечип бериш үчүн, проблемаларын чечип бериш үчүн келген. Анан динди машакаттарга бөлөп койбош керек, кыйынчылыктын дини катары көрсөтүп койбош керек исламды, жеңилдиктин дини. Себеби Кудай Таала ошону айтып жатат бул аяты каримада. Вали тукмила идда, эми ошол жерде баягы толукташы керек болгон 30 күндүк орозону
Başta 15 gün tutup, anan saparga çıkıp kalsanız, anda sapardan gelgenden kin kayra tutup koyursanız, bolot degen mani çıkat bulacaktan. وَلِتُكَبِّرُ ala ma هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ Bulardın bardığı, oşu Kuday Taala'nı yakından tanıp, anan senin momun musulman katarı jaratıp koygonduğu üçün, şükür geldiri üçün jaratılgan bir öbölge bolu esetbiler. Anan hadiste dağı, bu ayat-ı karimada, janağı sen etkanda, Dalillerin negizinde de otpadın bile. Uşul ayat-ı karimanın negizinde musulmanlarga orozo parz ekendigi, kimderge parz ekeni, kaçan, anan kaysı uçurda parz emes ekendigi uçkay bolsa da aytılı öttat. Anan bu ayatı bekendegen ikinci bir hadisimiz var. İza ra'aytumuhu fasumu, başka aytkanda Ramazan'dın hilalin, jaŋırgan aydı göre turgan bolsoŋ, orozo karmap baştagıla. Ve iza ra'aytumuhu fa'aftiru. Кийинки Рамазандан кийин келген айдын жаңырганын көрө турган болсоңор, анда ифтар башкача айтканда оозуңарды ачкыла деген тарызда. Фа ин гуми алейкум фаадду 30 деген хадис бар. Эгерде 29 күн туткандан кийин айды карай издей турган болсо, көрүнбөй кала турган болсо, бүркө боло турган болсо, анда 30 күнгө толуктап койгонуңуз дурус болот дейт. Анан буга чекти мусулмандар эч бир убакта orozo musulmanlarga parz emes degen söz aytkan emes de. Başka aytkanda musulmanlardın bul turasında Ramazandın musulmanlarga parz ekendigin bildirgen icması dagı bar desem bolot. Demek ki bul orozo musulman bolgon akıl esti bolgon anan kiyin balagatka jetken bardık erkek ayal musulmanga parz anan deni sak musulmanlarga anan saparda bolbosh kerek orlu bolbosh kerek anan Ayaldardın dağı özgöçü, abaldarında dağı. Ana aytıp koyuşum gerek. Otura, alacakta nifas bolgunda ne olbayt, oruza karmalbayt. Kaçan karmalat, şol törü bütüp nifası bütkönden gine anan karmalat. Özgöçü abaldarında dağı karmalbayt, ay sayınca. Alcırda da oruşunda emmesi var. Kengi kemelerde. Anan aytsaңыз агай бизде эми баягы мукаллафтын өкүмдөрү деген нерсе бар эмеспи? Парз, важиб, сүннөт, мустахаб, мубах, арам, макруу депчи, муфсит депчи. Анан биз ошонун негизинде биз орозонун парз экендигин биз көрдүк. Анан ошо Рамазан айында орозо кармоочуга сүннөт болгон, мустахаб болгон, же болсо макруу болгон амалдар кайсы мусулман адам ошолордун Elbette sünnettin, vaciptin darajası jogoru, oşoğa hareket kılabız, oşolorgo emnelerge göyrök basın jasaş kerek bul jaatta. Bul jerde emi bismillah degende aram bolgon, tıyuu salıngan nerselerden baştaylı. Orozo karmagan kişige emne ne atkaruu, kaysıl işte atkaruu tıyuu salıngan. Birinci oçerette jeb içiş maselesi. Bul emi orozo degen oşol ruhani azıktı, tamagaş azığın emes, ruhani azıktı ala turgan, kamsızday turgan, can dünya özgö oşulunu zapasın bekemdep kala turgan ay bolgonduğu üçün tamagaştan, jeb içişten alıs bolşubuz kerek, jınstık katnaştan alıs bolş kerek, jınstık katnaş degende oşul eme dagı bar, jınstık katnaştın lazzatın berüüçü мастурбация жана башка сыяктуу иштер дагы ушул жерге кирип кетет. Бул нерселерден дагы алыс болуш керек. Анан эң негизгиси мусулмандын көркөмү бул адеп ахлак. Адеп ахлак. Орозо кармоочуга жараша турган адеп ахлакка ээ болуш керек. Башкача айтканда орозо кармоочуга жарашпаган адеп ахлактан дагы алыс туруш керек. Бул арам болгон иштер, эми макро болгон иштер бар. Тамактын даамын татып көрүш. Шарият аял затына бул нерсени уруксат катары берет. Бирок даам татып көргөндөн кийин аны ичпеш керек, түкүрүп кайра оозун чайкап коюш керек. Орозо кармаган аял болгон болсо. Негизи өзү ошону кылыш керек. Эмнеге дегенде туз салбай кое турган болсо, тамак канча болбой калат деген сыяктуу, же өтүп кеткен болсо тузу. Буга шарият уруксат берет. Misalı 100 kişiye iftar tamakın ozaçar tamakın dayarda otkan aş postçu oşol tamaktın dağımın tatıp görüge milleti bulat da. Al özünün aş postçu katarı milletin atkarış gerek bulat. Yok dağın tatıp görgünün ekin cuup koyuş gerek olsun. Çakap koyuş gerek. Makro bolgon işlerden emi bayağı özgöçü jaş juaylar, can üylöngöndör, övüşü maselesi dağı. Eşkanday orozonun buzbayt, birok oşol makro bolu esetbele. Sebep degende
бул кафаратка жетелеп кое турган иш болуп калышы мүмкүн деген дагы эме бар. Кан тапшыруу хижамадагы кан тапшыруу же болсо хижама жасатуудагы бул макро, бирок ханафи мазхабында эч кандай орозонун бузбайт. Башка мазхабтарда орозонун бузат, бирок биздин мазхабта бул нерсе бузбайт. Анан күндүн ысык аптабында дагы душ алыш ка бираз биздин кээ бир адистер туура эмес деген баа беришет, макро деген бааны беришет. Эмнеге дегенде баягы орозо эми ошо кыйналып, кысталып, Кудай Тааланы дагы да жакындап тааныштын маанисин билдирбейби деген сөз бар. Бирок мен бул жерге кайсыл кишилерге, мисалы талаада иштеген кишилер бул жерде ошол чак түштө каналга секирип түшүп, өзүм сергитип алса эч эмеси жок деген сөздү айтат эле. Анан мустахап болгон иштерден айтайын эми. Саарлык кылыш, пайгамбарыбыз саарлык кылга, саарлык бул береке деген сөздү айткан, саарлыкта береке бар деген. Эмнеге дегенде ошол саарлыкты кылган киши Кудай Тааланын орозосуна наалы болсан, шүгүрчүлүк менен, сабыр менен жакшынакай тутуп берет, кармап берет деген сөз айткан. Ифтар. Эми ифтар маселесине келгенде, биз кыргыз эли бул жерде ооз ачыруу маселеси боюнча эч кимди алдыга салбасак керек да. Баягы пайгамбарыбыз автору валау беш шыкка тамыр деген сөзү бар го. Курманын жарымы менен болсо дагы бирөөнүн оозун ачыр деген. Орозо кармаган кишинин оозун ачырып койгула деген сөздү айткан, бирок биз аны дагы эмне кылганбыз? Ашырып, ташырып бергенбиз. Боло береби? Орозо да боло берет деген сөздү айтып койсом эч эме болбосо керек. Анан ооз ачарда дуа окушубуз керек. Бул жерге мен бир нерсени кошуп коеюн. Көпчүлүк учурда азан айтылып баштаганда, шам азаны айтылып баштаганда көпчүлүк орозо кармагандар орозосун дароо ачып берет да. Азан бүткөнгө чекти күтүп турган дурус болот. Негизи ачса болор эле, бирок күтүп турган дагы дурус болот го. Анан Рамазанда негизи Рамазан адам баласын руханий жактан таалим тарбия алган бир эме болуп эсептелет да. Мекеме болуп эсептелет. Ошол жерде биз 30 күндө ар бир күнүн канимет билип, өзүбүздү өзүбүз тарбиялап, жанагы Азрет Умар айткандай хасибу каблан тухасабу дегендей ар бир кылган ишибизди көзөмөлдөп бул нерсени кандай кылышым керек, Кудай Таалага болгон ибадаттарымы, мамилеми, динге болгон эмеми кайра бир сыйра карап, өзүм эмне кылып алышым керек, форматтап алышым керек, анан алдыга бир жылдык планды дагы коюп коюшум керек, руханий азыкты топтошум керек деген нерсе бар. Анан итикаф бар. Азыркы 21-чи кылымда итикаф маселеси бир аз эми көп эме болбой жатат. Бирок итикафты дагы кылганда ошол киши өзүнүн өзү эмне кылат, баягы жашоосун бир эсеп кысабын кылып алганга мүмкүнчүлүк болот деген. Мүмкүнчүлүк болсо итикаф кылып койгонда дурус болот. Ушулар эми жалпы жөнүнөн арам болгон иштер, анан макро болгон иштер, анан дагы бир эмеси мустахап болгон иштер жалпы жөнүнөн ушулар болуп эсептелет. Рахмат агай. Анан баягы орозо эмне деген аныктамасында сиз да баса белгилеп айтып кеттиңиз. Мисалы орозо ошол белгилүү бир убакыттан ошол шам намазынын убактына чейинки жеп ичүүдөн жана жыныстык жакындоодон тыюулуу депчи. Эң негизги кармоочу ушул нерсеге дыккат кылыш керек. Анан бизде бар эмеспи ислам укук методологиясына же фык усулунда бул ада деп коет, анан кийин каза. Бул жерде эми жанакы биз жогорудагы айткан нерселерди билип атайын жасаса же билбей убакыт келди деп оозун ачып алса ошолордун жазаларын өкүмү кандай? Ошол боюнча да айта кетсеңиз. Орозо кармап аткан киши эгерде орозосун атайлап ача турган болсо бул кафарат төлөйт. Кафарат дегенибиз жанагы биринчи кулду боштондукка чыгарыш. Эми 21-чи кылымда бул бир аз башкача кабыл алынса дагы, мисалы мындай деп коеюн. Азыр кул ээлөөчүлүк доору жок. Туурабы? Туура. Анан ушул четте жүрүп паспортун алдырып коюп өзүнүн мекенине кайтып келе албай жүргөн кишинин деле мүшкүлүн чечип ажатын ачып мекенге кайтарып коюш ошондой эле сооптуу иш болуп эсептелет. Муну кыла албай турган болсо анда 60 күн катары менен орзо кармаш керек. Же болбосо 60 карып мискинге 30 күн бою
Же болбосо 60'ын бир топ-топ туруп, баарына бир күндө эле тамак аш берип койсо, ифтар кылып койсо, оза чар кылып койсо, ошол кафаратын төлөгөн болот. Эми кайсыл иштер кафаратка себептүү болот? Себеп болот. Атайын жеп ичере турган болсо. Же болбосо атайын жыныстык катнашка бара турган болсо, ошол кафарат болуп эсептелет. Анан билип билбей тамак ашта өзгөчө баягы жаш жаңы кармап баштаган мукаллафтар, башкача айтканда орозо кармап баштаган мусулмандар жаңы алгачкы биринчи күнү, экинчи анан үчүнчү күнү орозону ачып алышы мүмкүн да. Кадимки обед сыяктуу эле барып тамактанып келип туруп анан эстеп калышы мүмкүн. Мындай учурда эмне кылабыз дегенде пайгамбарыбыз من أكل أو شرب ناسيا فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه деген сөз айтқан. Башка айтқанда ким деген унутуп орозо күндөрүндө унутуп жеп ичип ала турган болсо, ал орозосун уланта берсин эстегенден кийин. Озум ачылып кетти деп туруп тамак жеп салбасын. Кеч кечекте орозосун улантсын деген. Себеп дегенде дейт, Алла Таала аны жедирип ичирип койду деген да. Анан сен өзүң да билесиң, ислам кылуу методологиясында бул мукаллаф киши унутуп калган учурда жоопко тартылбайт. Ушул себептен улам бул жерде кафарат эмес, бир каза дагы эмес, жөнөкөй эле уланта берет. Анан бир күн каза кыла турган учурлар болуп калат. Мисалы, абетке чейин кармады, абеттен кийин мажбур калды. Бир күндүк мажбур атайлаган жок, мажбур калып аткан болсо, орозосун ачып берди. Мисалы, айтайын, Оштон Бишкекке же Бишкектен Ошко кетип аткан киши эртең менен жакшынакай эле орозосун кармап отурду, жолдун жарымына барганда чыдабай орозосун ачып берди. Андан эмне кылат? Бир күн эле каза кармап берип коёт. Бул жерде ниетине жараша да, кишинин ниетине жараша же кафарат болот, же каза болот. Ушулар. Демек ки бул жерде өзгөчө баягы билбей унутуп жеп алса ал кайра мен уже орозум ачынып алдым дебестен кайра улантып кете берген жакшы экен да бул нерсе. Рамазан аль бутинин давабытыл маслаха деген китеби бар. Ошол китепте бул маселелер аябай сонун чечмеленип берилген. Анан агай азыркы учурда эми бүгүнкү күнгө келсек дагы көптөгөн маселелер бар. Өзгөчө ушул көбүнчө сизге да сурайт болуш керек, бизге дагы ушундай суроолор келет атуулдарыбыздан, мекендештерден. Ушул орозо кармоо учурунда Рамазан айында дарылануу маселесиндечи, жана сиз ошондой эле сиз кан алдыруу жана башка нерсени айтып кеттиңиз учкай. Ошентсе дагы бул жанагы кээде глюкоза деп коебу, ошондой алган учурлар болуп калат, же дары ичкен учурлар болуп калат, же кулагына мисалы дары тамчылаткан учурлар болуп калат. Ушул боюнча дагы негизги укуктук эрежелерди дагы баса берсеңиз. Негизи орозо жана башта айтып өткөндөй эле күчү жетпеген кишиге парз эмес экендигин дагы кайталап кетишим керек. Ушул түшүнүктү биз жоюшубуз керек. Эгерде күчү жетпей аткан болсо, Кудай Таала эч бир убакта ал адамзатты жоопко тартпайт. Эгер тарта турган болсо, Кудай Тааланын адилетсиздиги деген маселе жаралып калат да. Кудай Тааланын адилеттүүлүгүндө эч кандай шек жок. Кудай Таала күчү жеткен кишини гана жоопко тартат, жетпеген кишини жоопко тартпайт. Бир бул жерде эмнени айтып коеюн? Орозо кармаганга, күчү жетпеген оорулуу адамга орозо парз эмес. Анан дарылоо жана дарылоо маселесинде денеге күч кубат бере турган өзгөчөлүккө ээ дарыларда бул орозо бузулуп калат. Башкача айтканда ошол баягы капельница алыш ороздон кирбей атат. Бирок кишиге күч кубат берип кадимки тамак жегенге эле тете болуп атат. Капельница алыш же болсо башка маселелер. Буларда уже орозо бузулуп калат. Бузулуп калса, мисалы 15 күн бою жакшы эле кармады, 16-чы күнү уже ошону алууга мажбур болуп кала турган болсо, анда дарылансын. Күч кубатына келгенден кийин ар бир дарыланган күнүнө кийин казасын эле кармап берип коет. Шарият буга уруксат берет. Анан 1997 жылы Риядта бир эме болгон. Мажма аль-фикх ислямийдин башкача айтканда жалпы мусулмандардын курултай болгон. Мусулман аалымдардын курултай болгон. Ошол жерде кээ бир маселелер каралган. Бул маселелер орозону бузбайт деген маселелер бар. Алар мисалы жөнөкөй маселелерден баштайлы. Тишти пломба алат.
tiş saldırış, je bolsa tiş aldırış, kan getpey turgan bolsa, pulanbalatkan bolsa, bular eşkanday problema bolboyt. Anan jana tişti kaptatış degen masele bar. Bularda dagı protez saldırış, tamaktan ötmöyün, oşo kan jana başka nerseler tamaktan ötmöyün, bul orozonu buzbayt degen öküm kabul alınган. Анан азыркы дагы бир эме астма аппараттарын колдонуш. Баягы дем жетпей калганда колдонгондо орозонун бузабы, бузбайбы? Бузбайт. Себеби ал мындай аша айтканда бир фильтр эле эмесин ойнойт. Ошол дагы бузбай калат. Анан көзгө, кулакка, мурунга дары тамызыш маселеси. Ошол баягы мен эмеде иштеп жүргөндө bir ошол медицина тармагынын өзгөчө лор менен сүйлөшүп көргөнүмдө ошол агай мага айтыңызчы ошол кулактан кирген суу ашказанга жетеби десем мондой жоопту айтты да эгерде дүлөй болгон болсо жетет деген сөздү айтты. А мен ошол жерде таң калдым да негизи биздин түшүнүгүбүздө бардыгы эле суу кирип кетет го андай эмес экен да дүлөй болсо ошол тешиктен кириш ыктымалы бар дейт. А так дейт кадимки кишилерде кулагына суу кирген болсо ашказанга жетпейт деген сөздү айтты. Мурунга тамызыш. Эми мурунга тамызганда ашказанга түшпөй тургандар бар. Бир тамчы, эки тамчы. Көбүнчө эми ал баягы дем ала албай калган учурда. Биз буларга уруксат болушунча уруксат ачып беришибиз керек, жолун ачып беришибиз керек буларга. Эми бул жеңил желпи дарылоо же дарылануу маселесинде ошол баягы курултайда кабыл алынган өкүмдөрдү элге жеткире беришибиз керек да. Анан дагы бир маселе бул клизма кылыш маселеси. Клизма кылына турган учур болуп кала турган болсо ошол 30 күндүк орозонун ичинде бул дагы орозону бузбайт деген өкүм алынган. Жана башка ушундай маселелер бар да. Рахмат агай. Анан бул жерде бир эле сөз айтып коём. Дене мүчөгө, кишинин дене мүчөсүнө кадимки азыктануучу өзгөчөлүктөрдү тартуулай турган дары дармектер, дарылануулар орозону бузат. Эми могу бузат, тиги бузбайт деп айтыштын эмеси кереги жок го дейм бул жерде. Кадимки күч кубат бере турган болсо тамак аштай эле. Анда орозо бузулуп калат, кийин кармап бериш керек болот, казасын. Бизге аябай ошол эрежелерин, принциптерин, негиздерин айтып бердиңиз. Биздин убактыбыз дагы аяктап баратат. Анан Рамазандын башында турабыз. Сиз негизи укуктук жактан өңүттүн бүт толук баягы эрежелер негизинде айтып бердиңиз. Анан ушул биздин көрөрмандарга өзүңүздүн каалоо тилектериңизди, насааттарыңызды айта кетсеңиз. Ушул келер ушул 30 күн ичинде эмнелерге көңүл бурсун? Пайгамбарыбыздын ошол орозо парз болгон күндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин уланткан бир мусулмандардын маданияты бар. Орозо кирерден мурда пайгамбарыбызда өзүнүн сахабаларына топтоп орозодо могу ишти унутуп койбогула, буну кылсаңар хазыр жана ибаха деген бөлүмдөр бар фикхта, ошол нерселерди кайра кайталап турчу экен. Сахабалар табиндарга, таба табиндарга, масхаттардын имамдары анан бизге жетип келип атат да. Негизи динде ад-дину насиха деп атпайбы? Насаат керебизди айтып койгонуңуз жакшы. Эмнеге дегенде баардыгы эле билет бул маселелерди, бирок унутуп калган да. Ошону кайра жаңылап, могу иштерди кылсаңыздар туура эмес болуп калат. А могу иштерди кылсаңыздар орозону дагы да көбүрөөк сооптуу эселеп аласыздар деген сөз эме бар да. Эскертүү иретинде гана айтып койдук. Бул эскертүү биринчи мага болсун, андан кийин жалпы жамы журтка болсун деймин. Ынтымагыбызды, ракештигибизди, берекенин айы болгон орозо айы жалпы Кыргызстан журтубузга кут алып келген болсун. Чоң рахмат. Ошол сиздин дагы айткан кеңештериңиз, насааттар өз дарегине жеткен болсун. Биз дагы тилектешибиз. Ардактуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү куттуу Рамазан берүүсү соңуна чыкты. Чындап эле ошол жыл сайын жогоруда агайыбыз дагы айтып өтпөдүбү, биз бул нерселерди баардыгыбыз эле ошол 14 кылымдан бери кармап келебиз, көп нерсени билебиз, бирок өзүбүз деле мисалга ала турган болсок жашообузда кээде унутуп калабыз. Ошон үчүн эскерткиле, пайгамбарыбыз да айтат эмеспи, эскерткиле эскертүүлөргө мусулмандарга пайда берет депчи. Анын сыңарындай ошол Рамазандын башында ушул нерселерди сүннөт болгон, макрух болгон, фарз болгон, арам болгон нерселердин баарын үйрөнүп алдык. Эми ушуну дагы ушуну менен бирге адеп акылакты жүрүш турушубузду, кулк мүнөзүбүздү кооздоп 30 күн бою жакшы абалда Рамазанды өткөрүү насип кылсын.
Алып арчылык кызматта Уланбек Калмырзаулу болдум. Эмки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.